Кулак кысыганда бирөө ушактап жатат деген сөз этибарга алса, ширк болобу дейт. Эми ширк эмес, бирок туура дагы эмес. Кулак ысып атса, ушинтет экен, көзүң кыймылдап алса, жакшылык болот экен, жамандык болот экен, чайга чыма түшүп калса, бирөө келет экен, пүф деп наракка үйлөп качырып аны, ушуга окшогон. Шыпыргынып калып калса, жаман болот экен, дагы мынтсе мынтет экен, тигинсе тигинтет экен деп. Илгери бирөө мынтип чай ичип атса эле, чама туруптур да, анан чама бар экен деп, мынтип эки үч жолу басып коюптур кашык мененчи. Анан кийин бир маалда эшик ачылып келсе эле, кайненеси келип калыптыр экен. Анан кайненеси айтат имиш экен дейт: «Мен келатсам, бир чөлмөк бар экен, түшүп кетсем, — дейт, — эки жолу бирөө башыман баскандай болду», — десе, бул айтат имиш: «Кап, ошондо алып мынтип сындырып сындырып наракка түшүрүп койбоптур» деп. Эми бул сөз, эми жанагы бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы деп, кээде адам зеригип калганда кичине ушинтип мындай бир күлдүрүп койгон үчүн. Болбосо эч кандай тиешеси жок бизде. Көзүн тартканы, анан дагы бирнеке болгону, дагы бирнеке болгону, анан колуң кычышканда пул көбөйөт экен деген, мындай мындай кылып, мындай мындай кылып бирнеке кылган, ошолордун баардыгы жок сөз.